Сооротуучу Кудай. 22-февраль. Таң заардан сени чакырам, сенин сөзүңө таянам. Күнүгө эртең менен мен сени менен сүйлөшөм, дейт забурчу. Сенин сөзүңдү окуу аркылуу сени тыңшайм. Мен күнүмдү сага таянуу менен баштагым келет. Коркунуч же тынчсыздануу менен баштагым келбейт. Бүгүнкү жаңы күндү жаңы ойлор менен, жаңы нерселерди күтүү менен баштагым келет. Бүгүнкү күн мага эмне даярдап жатса да, Кудайдын колунан кабыл алам. Кудай мага эч качан жамандык каалабайт. Ал мага жалаң гана жакшыны бергиси келет. Аны менен күнүмдү баштаганыма мен бактылуумун. Жашоомдо кыйынчылыктар да болбой койбойт. Бирок көңүлүмдү ал нерселерге эле бургум келбейт. Баардык жакшылыктары үчүн Кудайга рахмат деп күнүмдү баштап, жашоомду уланткым келет. Анткени бүгүнкү күн бул Кудайдын белеги. Мени толтура мүмкүнчүлүктөр, жолугушуулар, жаңы достор, жаңы ойлор күтүп турат. Кудай менен жаңы күнгө кош келдик.